Assalamu alaikum, hurmattуу мекендештер, достор, жалпы эле кыргызстандыктар, амансыздарбы? Улуттук медиа учурда Улуу Британия, Англиянын борбор шаары болгон Лондондобуз. Лондон бизди өтө таң калтырды. Жараткан Аллахын Англиянын элине, Англия жерине канча жакшылыгы болсо бере берсин. Англия ылайым эле өнүгүп өсө берсин. Булардын маданияты, булардын сабырдуулугу, булардын кеңпейилдиги жана адамга адам канчалык кымбат экендиги мага ушунчалык таң калтырды. Буларга бизде салыштырмалуу акча, мал мүлк, дүйнөгө кызыккан болсо булар андайга кызыгуу деген нерсе жок экен. Буларга адамдардын мындай тынчтыгы, адамдар баалуу экен да. Бир адам мисалы жыгылып түшсө артынан келип ошол адамга жардам бермей, ошол адамга келип скорый чакырмай, адам баалап турат экен бул жерде. Бизде андай эмес го. Бизде өтө эле башкача. Биз тарбияны Англиядан алышыбыз керек экен. Анткени мына жолдор өтө тар. Өтө тар жолдору. Бирок пробка деген нерсе жок. Жок, бул бир да пробка жок. Өтө сабырдуу эл экен буларчы. Эч шашылбайт. Күтөт, канча болсо да күтүп тура берет. Анан биз келгенибизге мисалы бир жума болуп калган болсо, бир жуманын ичинде бир машина, бир унаа сигнал чалганын мен уккан жокмун. Келгенибизге бир жума болгон болсо, жол талашып, эки автоунаа бири-бири менен алардын водительдери, шопурлары чуп алып бири-бири менен урушканын көргөн жокмун. Бирөө менен бирөө сүзүшүп кеткенин көргөн жокпуз биз. Бул жер Лондон өтө бир өнүккөндөн дагы өнүккөн бир шаар экен. Бул жерге мен түшүнбөй да калдым, бул жер кандай жерге келип калганымычы. Мына маданияты, үйлөрү, жөп-жөнөкөй үйлөр. Жеринин алдына решетка тосуп алмай, үйүн 4 жагын тең адам кире албай турган кылып тосуп алмай деген нерсе жок экен. Бүт нерсе ачык. Магазиндери. Жараткан Аллахым сиздерге да буйрсун. Сиздерге да насип кылсын. Ушундай дүйнөнүн жакшы жерлерине баарыңыздарга буйрсун демекчибиз. Бул жер Chichester City деген жер болуп калат. Биздин мекендештер Токтогулдун жигити, Ысык көлдүн жигиттери. Адам аябагандай көп, бирок бул жерде баары бири-бири менен жакшы мамиледе, бири-бири менен сылык, эч бирин-бирин сүзмөй, бири-бири менен урушуп кетмей. Андай тарбия жок. Булардын тарбиясы бөлөкчө экен. Бул салыштырып болбойт биз менен. Шляпалар, баш кийимдер. Адамдар дагы мындай интеллигентный болуп кийинип, аябай сонун турушат экен. Анан сиздерге iPhone'дун бааларын, телефондун бааларын да бир оз айтып кетейин.
Good morning, my friend. Okay. Video. Good. Biz рұқсат сұрадық. Порт өргіледет. iPhone'дың телефондар, чехолдар. I am from Kyrgyzstan. What do you want? Blogger. Blogger. YouTube. Okay. Do you from Bangladesh. Bangladesh? Musliman? I am Musliman. Musulman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, thank you. Bye bye. Bangladesh, Pakistan, Hindustarдағы бұл жерде аябай көп екен. Үйлері жаңа ilgari біз телевизорлардан көруші үйлер екен. Бұндай болған сағаттар. Şakekler, sepçkalar, arzan eкен, көп. Hem салыштырмалуу Кыргызстандан караганда бул жерде арзан экен. Анткени айлык бул жерде көбүрөөк алгандыкка байланыштуу. Bir 1,5 же 2,000 фунттарга жакшы эле бир шакек же кулай сөйкө алсаң болот экен. Музыкаларга ушундай суктанып карап турушат экен. Элде аябай көп. Ошол кыргызстандык мекендештерим Лондон маданияты булардын аты эле мусулман эмес экен. Болбосо булардын кылган иштери толук мусулмандарга тиешелүү иштерди кылышат экен. Булар эгер менин оюмда мусулман болуп калганда жер жүзү бейиш эле болуп кетсе керек эле. Bizde olsa kanday? Bizde atыбыз musulman, бирок кылган ишибиз буну моюнга алыш керек. Мусулмандардын, мусулманчылыктын, жараткан Аллахтын айткан сөздөрүндө биздин көптөгөн иштерибиз дал келбейт. Ошондуктан чындыкты айтып койгон дагы жакшы нерсе. Бул жакта дагы ошол адамдар эс алышат экен. Жумушу аз, дем алышы көп эл экен булар. Бирок ошо аз жумуш болсо дагы айлыктары жакшы. Кенен өзүнүн үй бүлөсү менен, балдары менен дем алып, сейилдеп монтип. Кыргыздарды көп кездештирдик. Кыргыздар да аябагандай көбөйүппүз. Көбөйгөндөн кийин ушул жердин маданиятын, ушул жердин элин сыйлаганды да үйрөнөлү. Нас жегип, сигарет жегип, көрүнгөн жерге таштап, андай маданиятсыз болбойлу, өзүбүздүн жакшы жактарды гана көрсөтөлү.
аябай мага таң калтырганы мындай культурный мындай сонун кийинишет экен булар. Карылары дагы, энелер дагы, аталар дагы, жаштар, балдар, кыздар дагы мындай сонун өздөрүнө жарашыктуу кийимдерди кийип, таза, тыкан, тарбиялуу алып жүрүшөткөн өздөрүнчү. Алты ай бою Лондондо болобуз, урматтуу мекендештерим. 6 ай бою сиздерге Лондондун көчөлөрүн, элдерин тартып көрсөткөнгө биз аракет кылабыз. Колдоо иретинде подписация болбосоңуздар, подписация болуп, комментарий жазып, лайк басып коебуз. Бизге чоң жардам кылган болот элеңиздер. Сиздерден эч нерсе кетпейт. Бизге чоң жардам болот эле. Лондондон Кыргызстанга жалындуу салам. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.